Садыр Нургожоевич, анда сизге сөз программаны түзүмүн жана курамын сунуш кылыш үчүн сөз берилет. Сунушту добушка коем, кесиптешибиз Садык Шердияз айткан сунушту. Эсептөө комиссиясы ишин жүргүзүп атасыңарбы? Каршылар барбы? Каршы калыс жок. Үчүнчү микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Негизи регламент боюнча толук ушундай процедура менен кетиш керек да. Биз дайыма эле өкмөттү шайлаганда ар бир жазылып депутат ушундай суроону берген. Эми кичине 1-2 саат чыдап койсо иштеке болот го. Суроолорду бере алабычы бир. Рахмат. Эми добушка коюлду. Садыр Нургожоевич, баштай бериңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу кыргызстандыктар. Мына бүгүн үчүнчү жолу жогорку кеңешке сиздердин астыңыздарга өкмөттүн курамын, структурасын жана ушул программасын киргизип атабыз. Программа менен структурада эч кандай өзгөрүү болгон жок. Өкмөттүн курамында анча мынча бир 15-20% өзгөрүү болду. Ошол өзгөрүүлөр менен мына сиздердин астыңыздарга келип отурабыз. Окуп коеюнбу составын, Канат Кедейканович? Окуп коелубу? Проект. Состав правительства Кыргызской Республики. Жапаров Садыр Нургожоевич. На должность премьер-министра Кыргызской Республики. Новиков Артем Эдуардович. На должность первого вице-премьер-министра Кыргызской Республики. Равшан Сабиров Равшан Азатович. На должность вице-премьер-министра Кыргызской Республики. Мамытканов Максат Суюналиевич. На должность вице-премьер-министра Кыргызской Республики. Исмаилова Аида Жекшенбаевна на должность вице-премьер-министра Кыргызской Республики. Аманбаев Бактыбек Абдылашимович на должность руководителя аппарата правительства министр Кыргызской Республики. Мухамбетов Санжар Турдукожоевич на должность министра экономики Кыргызской Республики. Мухашев Кыялбек Белекович на должность министра финансов Кыргызской Республики. Чодуев Эркинбек Ураимович на должность министра сельского хозяйства, пищевой промышленности и мелиорации Кыргызской Республики. Бердалиев Бакыт Чырмашбаевич на должность министра транспорта и дорог Кыргызской Республики. Джаманкулов Марат Тургунбаевич на должность министра юстиции Кыргызской Республики. Казакбаев Руслан Айтбаевич на должность министра иностранных дел Кыргызской Республики. Ниязбеков Улан Омоканович на должность министра внутренних дел Кыргызской Республики. Ажикеев Бообек Ергешевич на должность министра чрезвычайных ситуаций Кыргызской Республики. Бейшеналиев Алымкадыр Савердинович на должность министра здравоохранения Кыргызской Республики. Бейшеналиев Алмазбек Бейшеналиевич на должность министра образования и науки Кыргызской Республики. Кочкоров Улукбек Тойчубаевич на должность министра труда и социального развития Кыргызской Республики. Кадырбеков Нуржигит Кадырбекович на должность министра культуры, информации и туризма Кыргызской Республики. Сагынбаев Жыргалбек Калмуратович на должность председателя Государственного комитета промышленности, энергетики и недропользования Кыргызской Республики. Исмаилов Алтынбек Джапарович на должность председателя Государственного комитета информационных технологий и связи Кыргызской Республики. На должность председателя Государственного комитета национальной безопасности Кыргызской Республики, номенклатура президента Кыргызской Республики. Должность председателя Государственного комитета по делам обороны Кыргызской Республики, это номенклатура президента Кыргызской Республики. Мына ушундай состав менен. Сурооңуздар болсо, жооп бергенге даярмын. Жекече сизге мен каршы эмесмин, бирок биз айтканбыз. Ушул өткөн отурумдар легитимсиз өткөн. Биз азыр мыйзамдаштырайлы ошону. И ошол менде 3 суроом бар. Биринчи суроо: сиздин сот чечими сиз боюнча кандай чыкты? Сот чечими мурдакы өкүмдү жокко чыгарды, анан кайра кароого жөнөттү. Кароого жөнөттү. Ошо тергөө органдарына. А сот чечими жокко чыгаргандан кийин адам соттолдуу болуп эсептелбейт, соттолгон болуп. Экинчи суроо: мен сизди Акипресс интервьюн бергенде мен айткам, Садыр Жапаров Нельсон Манделадай. Ал түрмөдөн чыгып сразу президент болуп калды. Ал каралардын укуктарды коргогон. Сиз биздин караларды
укуктарды коргогойсузбу? Криминал деген түп тамыры менен жок болот. Сиз ошолор жөнүндө суроо берип атасыз, билип атам. Күрөшөсүзбү? Күрөшөбүз. Катуу күрөшөсүз. Катуу күрөшөбүз, жок болот криминал. Келгиле мындай өнүккөн өлкөлөр сыяктуу ушу криминал деген анан тияк бияк дегендерди жок кылып мындай таза өнүккөн мамлекетти түзөлчү, силер жардам бергилечи ошого мага. Хорошо. Үчүнчү анда акыркы суроом экономика абалын көрө атасыз. Өтө түштүү. Ошону кандай көтөрөсүз, хотя бы ойлор барбы? Мен азыр так мындай жазылган программа жок болсо, пикирлер кандай болот? Дастан Далабаевич, мен киришкеним мына 3 эле күн болду. Бүгүн 3-чү күн, 2 күн. Тапшырма бердим, жуманын аягында алып келет. Министр финансов менен Минэкономика мага толук маалыматты жуманын аягында алып келет. Баарын карайын, көрөйүн, бир эң жок дегенде бир 5-10 күн убакыт бергиле. Мен үстүртөн мындай баарын бир сыйра карап өттүм. Маселени чечкенге болгон күчүбүздү жумшайбыз. Саясий репрессия болбосо, шайлоого биз бат-баттан кетсек, анда менимче коомчулукта дагы тынчтык болот да. Сиз ошону колдойсуз да, туурабы? Колдойм толук. Саясий эч кандай куугунтук болбойт. Мен силерге сөз берем. Все, чоң рахмат. Бүгүн бардык тараптар бир консенсуска келип жатабыз. Ошол себептен бүгүн биздин өкмөттүн астында көптөгөн маселелер турат. Бул экономикалык кризис абдан чоң орчундап турат. Буну тез арада ыкчам түрдө ошол жерден иш аракеттерди жүргүзүп, кризистен чыгаруу боюнча иш планыңызды 100 күнгө сиз көрсөтүп коюшуңуз керек. Но 10 күндө айтып атпайсызбы маалыматтарын баарын чогутуп карайын деп. Экинчи пандемиянын экинчи толкуну көтөрүлүп келатат. Ал боюнча да ыкчам түрдө иш аракеттерди көтөрүп, иш аракеттерди жүргүзүш керек. Үчүнчү эң башкы маселе саясий, коомдук саясий акыбалды туруктуу түрүнө алып барыш керек да, туркташтырыш керек. Сиз толук аракет, мына Канат Кедейханович кечөөнү шайлаганда, бүгүн сизди шайлап атканда мына экөөңөр өзүңөр башыңардан өткүздүңөр. Саясий куугунтук кандай болот экен? Саясий репрессияларга жок Кыргызстанда дептир уран көтөрүп. Сиздер мына бүгүн силердин чоң кадамыңар теги Курсан Асанов менен Темирлан Султанбековду бүгүн бардык жагына кой иш аракетиңер жүргүзүп чыгаргыла. Экинчи, үчүнчү маселе. Бардык саясий күчтөргө кайрылам. Садырнур Кожоевич, площадканы түздүңүз. Бардыгын чогутуп, биз саясий коомдук саясий акыбалды турукташтырып, будан ары мамлекетибизде бардык институттор иштей тургандай, бардык кошуна мамлекеттер, сырткы партнерлорубузду ушул сигналдарды көрсүн. Ошол себептен мен ачык айтып коюшум керек. Республика партиясы биздин партнерлорго чоң рахмат айтабыз. Бизди жана колдоп биздин талапкерди сунуштаган. Биз талапкерлигибизди бүгүн артка кайтардык, жеке амбициялардын баарын тынчтадык. Бүгүн сиздин талапкерлигиңизди колдойбуз. Ошон үчүн иш аракетиңиз бардык Кыргызстан үчүн, эл үчүн иш аракетиңизди жүргүзүңүз. Рахмат. Курсан Асанов жана башка камалгандар боюнча мен ачык айтып коеюн. Мен ал укугума кирбейт. Мен каматкан жокмун. Анан интернет булактарында мага кайрылып келген граждандар жана ошонун тегерегинде камалган жаш балдарды айтып атат жана Темирбек ким эле Султанбеков деген боюнча. Мен каматкан жокмун, мага баш ийбейт алар, бирок мен айттым ошо күч органдарына ошо жаш балдарды чыгарып эле койгула, алардын эч кандай тагдырын бузуп койбогула деп. А калгандарын деле колдон келсе негизи чыгарыш керек, анан үй камагында болуп соттон чындыгында баягы күнөөлүү болсо соттолсун, күнөөсү жок болсо акталсын. Мындай адилеттүүлүктү орнотушубуз керек да биз. Менин позициям ошондой. Мен камоолорго тиешем жок эч кандай. Сардор Кожоевич, Канат Кеканович, силер ачык айтсаңар, бизде мамлекетибизде буйрутма менен иштеген бир когорта түзүлүп калган. Тергөөчүлөрдөн, соттордон. Билем. Силер ошол себептен ачык айтсаңар, алар колун четке кагат. Мыйзам боюнча кылат бардыгын. Анан экинчи, эң башкы маселе. Сардор Кожоевич, жакынкы эле 3 жылда 4 кожоюн оштургандар бар. Кошоматчылар, арылгыла, жаныңарга жолотпогула. 15-нчи жылы Темир Сариев өкө тең шайлоого катышкан эмес, калыс болуп коомдук тартипти сактап чарбалык гана жумушуна ырайык болгон. Сиз да ошондой деп ойлойм, техникалык премьер министр, туурабы? Туура. Анда андай болсо сиздин азыркы курамда ошол сиздин партиянын 2-3 мүчөсү катышып атат. Интернетке чыкты, бирөө губернатор болуп кетти деп. Кайра 4-нчү октябрда окуя кайталанбайбы? Сиздин дайындаган, сиздин партиялаш министрлериңиз администрация. Жок, кайталанбайт. Мен кес айтайын, так кес айтайын. Кайталанбайт, мен ага кепилдик беремин. Биз ошого шайлоо өткөндө күбө бололу. Анан эң фундаменталдык суроом, сиз эки жолу билдирүү жазадыңыз.
Кыргызстан кайра президенттик өлкөгө барыш керек, 55 депутат болуш керек. Бул сөзүңүз Кыргызстандын өнүгүүсүнө түздөн түз каршы келет. Бүгүнкү күндө дүйнөлүк парламент бар, Facebook, интернет деген. Анан ар бир өлкөнүн парламенти бар. Сан ариптештирүү, глобализация сыяктуу парламентаризм бул процесс. Биз анын үзүрүн көрө элекпиз. Грузия менен Арменияда эмне үчүн реформа жүрүп атат? 3 миллион элинде 150 депутат, 132 депутат бар. Себеби алар чыныгы парламентаризм көттү. Парламентаризм деген бул идеялардын, лидерлердин, программанын конкуренциясы. Мыкты программа жеңип чыгып ошону реформа кылат. Ошон үчүн ошол оюңуздан кайтсаңыз, ушундай чукул абалда конституциялык реформага барбайлы. Шашылыш, баягыда аңгектен чаксаң дөңгөккө конституцияга алып калас. Конституциялык кеңеш январдан баштап иштеп, бир жылга созулуп, коомчулук менен, саясий күчтөр менен, депутаттар менен талкуулап, жакынкы 20-30 жылда өзгөрбөй турган конституцияны кабыл алышыбыз керек. Ошол сөзүңүздөн кайтыңыз, а сиздин тарап келетиңизди колдоп берем. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Чоң рахмат. Садыр Нургожоевич, менде бир нече суранычтарым бар. Бул жеке менин эле суранычтарым эмес, бул биздин жарандарыбыздын суранычтары болуп атат. Биринчи иретте ушул айыл чарбай министрин жакшы натыйжа көрсөтө алган жок. Ошон үчүн ушул кишини алмаштырганыңызды суранам. Өзүнчө ушул пандемия убагында бул киши өзүнүн жумушун көрсөтө алган жок. Ошол эле учурда сиз азыр эки кишини сунуштап кеттиңиз. Ушул саламаттык сактоо министрлигине жана билим берүү ушул министрлигине. Ушул эки багытты жакшылап караңыз. Эмне үчүн? Бул мен сиздерден бир эле сөзүм бар, суранычым бар. Мыкты адистер болуш керек. Таза адистер болуш керек. Азыркы учурда ушул келген кризистен чыгарып кете турган адам болуш керек. Тарапташыңыз дар эмес. Бирок мыкты адис, таза киши болуш керек. Ушуну суранып кетет элем. Бул бардык министрликтерге таандык, бирок өзгөчө бүгүнкү күндө көрүп атасыздар. Билим берүү министрлиги эмнеге айланып кетти? Билим берүү системасы. Ошол эле саламаттык сактоо системасы эмнеге айланып кетти? Ушуну сизден аябай өтүнөт элем. Бул ар бир жараныңыздын жашоосу. Туура. Туурабы? Туура, туура. Билим берүү министрлигине дагы, анан Минздравка дагы ошо өзүнүн ичинен эле алдык да азырынча. Айтып кетесизби, жана ушул финансы министрлигинин талапкерлери боюнча бир аз маалымат берип коюсуздарбы? Анткени бул деген абдан чоң маселе. Сөз бербейсизби өздөрүнө анда кимиси? Макул. Өздөрүнө сөз берели. Министрлер. Каржы министри. Билим берүү системасы, билим берүү министрлиги. Билим берүү министрлиги. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Экинчи микрофон. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Менин атым Кыял Мукашев. Ушул каржы финанс министрлигинде вузду бүткөндөн кийин бир жылдан кийин ошол жерде иштеп атам. 2010 жылдан 2014 жылга чейин министерство соцразвитияда иштегем. Өкмөттүн аппаратында заводел болуп иштегем. Бүгүнкү күндө финансы министрлигинде башкармалыктын реальный сектор деп коет, ошонун жетекчиси болуп иштеп атам. Коллектив сизди колдоп атабы? Анткени билесиз, мурунку министрди коллектив колдобой. Эмне болду? Коллектив колдоп атат деп ушул кишини көрсөттүк. Коллектив колдоп атат. Сураштырдык баарын. Түшүнүктүү. Сизге ийгиликти каалайм. Рахмат. Садыр Нургожоевич, ушул чоң-чоң суранычтарды кабыл алып, эң негизгиси ушул эки чоң багыттарга көбүрөөк көңүл бурумуз. Макул, түшүнүктүү. Суранычы, рахмат. Үчүнчү жолу кесип отурабыз. Жолуңар сыдыр болсун, мен суроо бербейм, тилегим бар да. Садыр Нургожоевич, бүгүн өкмөттүн толук курамын, министрликтерин өзүңөрдүн кыскача мындай программаңарды бекитип отурабыз. Ишиңерде ийгилик болсун. Бир суроом, сиз абдан жакшы кумтор маселесин билесиз. Бул жалпы кыргыз Үскөл областы, району болобу, облусу болобу, кыргыз элинин көйгөйү. Ошого көз карашыңыз. Анан экинчи суроом, ушул инвесторлорду кандай инвесторлорго шарт түзүп беребиз? Себеп экономиканы түртөбүз десек, инвесторлорду чакырып келип шарт түзүп бериш керек. Рахмат. Биринчи сурооңуз Кумтөр боюнча. Мен так кесе айтып коеюн, Кумтөр 100% Кыргызстандын кызыкчылыгына иштейт.
Бирок кандай формада аны биз сүйлөшөбүз. Алабызбы же ушул бойдон туруп иштейби 100% контор кыргыз мамлекетинин пайдасына иштейт. Инвестор боюнча кандай гана инвестор болбосун жол ачып беребиз. Бардык шарттарды түзүп беребиз. Түздөн түз сүйлөшөбүз. Эгерде биздин мамлекетке пайда келтире турган инвестор болсо кучак жайып тосуп алабыз. Өкмөттүн курамы, агентство, фонддор, министрликтердин курамы азаябы өзүңүздүн оюңуз? Муну кийинчерээк чечели, азыр баарын эле азайтып, баарын эле неме кыла бербей, эми баягы жети өлчөп биргесели да убакыт керек, бир эки ай, үч ай, бир жарым жылга чейин. Бирок кыскартабыз. Баягы бири бирин кайталаган министрликтерди же болбосо жанагы департамент, комитет, агентство дейбизби, ошолорду кыскартып компоновать этебиз. Урматтуу Садыр Нургожоевич, ишиңерге ийгилик. Рахмат. Биз да колдоп беребиз парламентке. Рахмат. Көчөгө 20 000 деген жаштар, эл, ошол жерде 13 партиянын өкүлү, саясий күчтөр чогулуп, адилеттүүлүктү, акыйкаттыкты талап кылып чыкпаганда, сиз азыр балким түрмөдө болот элеңиз. Ошондуктан аларды душман көрбөңүз сиз. Өзүңүздүн мына ооруканага бардыңыз, 1000ден ашуун адам азыр жараталып жатат. Ошолорго компенсацияны карашыбыз керек азыр. Аларды душман көрбөшүбүз керек. Өлкөнүн жаркын келечеги үчүн чыкты алардын бардыгы. Карап атабыз, болот. Ошондуктан мына азыр Айда Камчыбековдун айткан туура маселе. Сиз бүгүндөн калбай сөзсүз өзүңүздүн тарапкерлериңизге кайрылып, мага сын айтып аткан, менин ишимди сындап аткан адамдар болсо, аларга мындай калыс мамиле кылгыла. Ар кандай радикалдуу күчтөр менен мындай коркуткан бул туура эмес деп бир өзүңүздүн сөзүңүздү айтып койсоңуз, бул саясий күчтөр дагы баары ыраазы болот эле. Азыр мына эл көпчүлүгү сизди колдоп турат. Бул тан албайбыз эч кандай. Туура иштесеңиз биз жардам берели, колдойлу сизди. Эгерде ката кетирсеңиз биз көзүңүзгө сайып көрсөтүп туралы. Туура азыр биз сизди колдойбуз. Туура эмес иште баратсам, катачылыктар кетип атса сындаңыздар. Сындаган сайын адам түзөлөт. Туура. Сындаган сайын түзөлөт. Ал жагын мен жакшы билемин. Рахмат, азыр колдоп беребиз. Ошондуктан мына бүгүндөн баштап эми саясий ыйкы-тыйкыны жыйып бир укуктук талаага түшүп мындан ары саясатчылар, лидерлер баарыңар өз ара ар кандай келишпестиктерге чектөө коюп, бир мындай бир стабилдүү жашоону алып келели. Рахмат. Рахмат сизге да. Сөз суроо берүү үчүн депутат Кыдыралиев Үмүтали Токторалиевичке берилет. Биринчи микрофон. Рахмат. Канатке дыйканчы. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2020-жылдын 10-октябрындагы номер 4107-6 Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн курамы жөнүндө токтому күчүн жоготту деп таанылсын. Ушул токтом кабыл алынган күндөн тартып күчүнө кирет. Колго салам, добуш берип коюңуздар. Калып атат, калып атат. Ал маселе көтөрүлгөн жок да, эчтеке маселе. Күчүндө калып атат. Ооба. Жок сер. Добушка салам. Каршы? Жок. Чечим кабыл алынды. Рахмат, Садыр Нургожоевич, куттуктайбыз. Ийгилик эми кыргыз мамлекети үчүн, кыргыз эли үчүн ак жолтой өкмөт, ак жолтой өкмөт башчы болот деп ишенебиз. Элибиз үчүн ак эмгегиңизди жумшап туруңуз. Микрофонду. Кош болу микрофон. Урматтуу депутаттар, урматтуу эл журт, урматтуу журналисттер, мен силерге чоң ыраазычылык билдиремин. Элдин, мамлекеттин тынччылыгы үчүн, стабилдүүлүккө жолго түшүш үчүн ушул кадамга барганыңыздарга терең ыраазычылык билдиремин. Колубуздан келишинче бардык тартипти орнотконго, адилеттүүлүктү, мыйзамдуулукту орнотконго бар күчүбүздү жумшайбыз. Рахмат силерге. Ийгилик. Урматтуу Садыр Нургожоевич, өкмөттүн мүчөлөрү менен сиздер кете берсеңиздер болот. Биз өзүбүздүн ишти уланта берели.